Учурда Баткен өрөөнүн булак башы жергесиндеги чек арачылардын ортосундагы болгон ок атуу толугу менен токтолду. Азыркы учурда чек арачылардын милициянын жана УКМКнын областтагы жетекчилери Сагдыев областынын күч структуранын жетекчилери менен бирдикте иликтөө ишин алып барууда. Калган Баткен областындагы участоктордагы чек арада кырдаал жалпысынан тынч, чек аранын кырдаалы чек арачылардын көзөмөлүндө.